Кейінгі сөз Иманалиев Қандыбек Қапашевичте. Рахмат, бірінші сұрағым Қуатбек Алшевич сізге. Өткенде айттыңыз эле, бір жұманың ішінде бүтүрөбүз, Кантакка барған 8.000 адамдын тест алып диагнозун чыгарабыз деп. Экинчи мен сизге азыр кат бердим. Европада 300 студент, алардын баары иштей албай калды. Эми 5 ай бою же тамагына же жатаканасына акча төлөй албайт. Европа банк аркылуу, ООНдун Кыргызстандагы качкындар уюму аркылуу алып келе алабызбы? Себеби Европада ар бир студент инвестор болуп эсептелет. А дүйнөдө согушта качкандар качкын. Анан кийин эпидемиядан качкандар да качкын. Ошон үчүн ушул эки институтту пайдалансак, экинчи суроом премьер-министр сизге биринчи 20 күндөн бери Асыран деп айтып атат, 14 миллиард сом бар деп. Бар болсо качан, кайсы процент менен, кайсы банк аркылуу таркатып бересиңер? Биринчи суроом. Экинчи жана Рустам Казакбаев айтып кетти, токтомду жазганда да ылайыктап жазбайсыздар. Биринчи пунктта, биринчи майдан баштап иштей турган экономиканын тармактарын жазсыздар да, химический промышленность Кыргызстанда барбы? Машиностроение Кыргызстанда барбы? Приборостроение Кыргызстанда барбы? Анда жазып коелу, кораблестроение, ядерлик согуштарды чыгаруу, атомдук куралдарды чыгаруу, космостук өндүрүштү чыгарууну биринчи майдан баштап улуктап беребиз деп. Бул Казакстандан көчүрүп алганга кичине жашырбайсыңарбы? Өкүнүчтүү, Өзбекстан 10 миллиард элге жардам берип атса, Казакстан 10 миллиард жардам берип атса, биз айла жоктон бир мишок ун бергенибизди айтып атабыз. Күн сайын бир мишок ун бере албайбыз. Урматтуу премьер-министр, эл сизден ун күтпөйт, эл сизден реформа күтөт. Ошо акыркы суроом, кризис бүтсө, биринчи кайсы тармактан реформаны баштайсыз? Алдағы тизме боюнча Қаныбек Қапашевич. Мындай. Курсагын тойгусаң да жок. Менин өнөр жайдын классификациясы боюнча, ошол жана химия промышленности деме өнөр жайынын бир эле элементин чыкса, ошолда химия өнөр жайынын бир тармагы болуп эсептелет. Аны биз кайсы өнөр жай бар, кандай бар, анын тизмегин сизге берели, анын баары. Ошо машиностроение айтып бериңизчи, Кыргызстанда машиностроение эки заводду айтып бериңизчи. Биздин экономиканы баккан 4 тармак: соода, төйлөө, курулуш, текстиль. Ушул төртөө биринчи майдан баштап иштеш керек. Ушул төртөө биздин ички экономикалык структуранын 70% берет. Соода, төйлөө 50%, курулуш 13-17% и текстиль. Силерге биз эмесин тизмесин баарын берели, кайсы компания кайсы тармакта иштейт, кайсы көрөбүз. Биринчиси эмне болот? 14 миллиард боюнча мындай. Ал киши айткан жок. Уже биздин кассада турат деп. Биз булактарын таптык, ошолорду сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ички жана тышкы булактардан деп айттык биз. Биз жакында сиздерге жанагы бюджетибизди алып келгенде ошол жерде айтып беребиз, кайсы булактан. Анан азырынча менин суранычым ушул биз эми жалган нерсени айткан жокпуз. Бир аз күтүп турсаңыздар, биз кайсы булактан кандай болот, донорлор менен кандай сүйлөшүү болду, баарын тастыктап айтып берет. Бир аз күтүп турсаңыздар. Кейінгі сөз Сулайманов. Бүгүн эртең эмес, бир май айынын ичинде сиздерге айтабыз. Экинчиси жанагы кайсы реформадан баштайбыз деп. Салык кодексинен баштайбыз. Салык кодексинде бизде өзүбүздүн 20-жылга кабыл алган өкмөттүн программасында турат, ошол жерде кандай өзгөртүүлөр кириш керек деп. Салык кодексин азыр мынакей көрүп атабыз. Жеңилдиктерди берүү боюнча кандай проблемалар бар. Кээ бирлер жана мен айтып аткандай бизнестин көбү жана салыкты кечкиле узарткыла деп атпайбы? Мына ошондо биз категорияларды карап турсак, жана депутаттардан бирөө да айтып кетти. Анча-мынча бизнесмендердин өзүлөрү түшүнбөйт. Аябай кымбат. Кымбаттан дагы татаал. Салыктын өзүнүн жөнөкөйлөштүрүш